Ассалому алейкум, Универсал каналынын катталуучулары! Мына бүгүн сиздерге үч кара койду сатууга чыгарып атабыз. Бирөөсүнүн козусу сатылган, туугандар, бир 3-4 күн болду. Ошон үчүн кой козу эмизген койду өзүңүздөр жакшы билесиздер, бир аз сарык болот. Могул экөөнүн козусу бар, туугандар. Могу чекедеги оң жактагы кара койдуку эгиз козу, кызылы ургачы, карасы эркек. Могу чекедегиники козусу ургачы, кызыл. Бул койлор баардыгы алты тиш, туугандар. Наркы чоң койдун бою азыр арык кезинде 89, бул эттүү кезинде бою 92 болчу, туугандар. Ошо кой алам деген болсоңуздар, көрүңүздөр, жакшы койлор. Могу кара таза афган чунак кой, бул экөө гиссар, куйруктары тике. Ким кара кой сүйүүчүлөр болсо, кой кылам, таза дыйкандан алам десеңиздер, мына булар базар көрбөгөн койлор, туугандар. Ким мына Ош, Жалал Абад туугандары, бүт кара кой жакшы көргөндөргө мына жакшы мүмкүнчүлүктөр да. Ошко, Жалал Абадка, Баткенге мал базардан алып барып, воскресенье күндөрү салып да жиберебиз. Мына жакшылап байкап көрүңүздөр. Мына описанияга номеримди калтырам, ошол номерде WhatsAppта бар, чалып сурай бересиздер. Буларды круг баасын 70 000ден сурап атабыз, бирок түшүп беребиз, кеми болот обязательно. Жакшылап көрүңүздөр. Тосуң, тосуң, тосуң. Койлордун ден соолуктары жакшы, баарынын тиши бар, алты тиш, таза алты тиш, картаң кой жок, туугандар. Экинчи козулары баарыныкы. Булар өзүбүздө багылган койлор, базаргадан алынган да эмес, базарга чыгып көргөн дагы эмес. Жөтөлү жок, маңкасы акпайт. Болгону монун козусу соруп коюп, ушунусу арыгыраак да. Бирок бул аябай чоң кой, муну семиртсеңиздер, машалла, чоң кой болот, 92, 93кө да барып калышы мүмкүн. Азыр эле 90 да, баары 86, 87 бул койлор.